Саламатсыңар бе, урматтуу окуучулар. Бүгүн биз силер менен биргеликте Тоголок Молдонун Телибай Тентек деген поэмасы жөнүндө сөз кылабыз. Кыргыз адабиятында поэма деген түшүнүк же болбосо поэма деген термин адатта ыр менен жазылган чыгармаларды түшүндүрөт. Алгач бүгүнкү сабагыбызды баштаардан алдын мен силерге дал ушул Телибай Тентек поэмасынын автору Тоголок Молдо жөнүндө маалымат бере кетейин. Тоголок Молдо Нарын облусуна караштуу Ак Талаа аймагынын Куртка айылында туулган. Ал чоң акын, манасчы, элдик ооз эки чыгармаларды жыйноочу, тамсилчи жана санжырачы. Тоголок Молдонун өз аты Байымбет Абдрахманов. Ал сабаттуу болуп, арабча окуй жана жаза билгени үчүн анан да тоголок киши болгондуктан адамдар аны Тоголок Молдо деп коюшкан. Акындын зор таалим тарбия берүүчү Кемчон той, куштардын аңгемеси деген дастандары, иттин долдай тектирем дегени, бөдөнөнүн түлкүнө алдаганы өңдүү тамсилдери, талым кыз менен көбөктүн айтышканы, устанын аялынын кошогу, чалга берген кыздын арманы деген сыяктуу ырлары бар. Анын Телибай Тентек поэмасы Эл жомогунун негизинде жазылып, 1939 жылы жарыяланган. Кошумча маалымат катарында айта кетүүчү сөз, Тоголок Молдонун сүрөтү кыргыз акчаларынын ичинен 20 сомдукта орун алган. Бүгүн болсо биз силер менен биргеликте Телибай Тентек поэмасынан үзүндүнү өтөбүз. Мени менен бир катарда кыргыз адабияты китебиңерди ачып, андан Телибай Тентек поэмасын тапкыла. Мен бул чыгарманы силерге окуп беремин. Кааласаңар, аудио түрүндө дагы угуп алсаңар болот. Андай болсо, Тоголок Молдо Телибай Тентек. Мурунку өткөн заманда Дадаң бай деген бай болгон. Баласынын жогунан бала деп тилеп зар болгон. Куубаш дадаң деген сөз дадаң байга ар болгон. Ыйлап жүрүп бала деп, арман менен күн өтүп, арасынан бир катар алдаганча жыл өтүп, капалык бар сөзүндө карып кеткен кезинде бала көрдү дадаң бай, арманы калбай өзүндө. Балам аман жүрсүн деп, аман жүрсө балам деп, баладан тынса санаам деп, Эр жеткенде Телибай акылы жок жан болду, балам жинди болду деп дадаң бай буга дал болду. Балдары малга ээ болду, баарынан Телибай дөө болду, эс акылы жогунан дөө болгону кээ болду. Эки агасын Телибай малга жанга ээ кылбай, малым бар деп ойлобой, бир айткан кебин эки айтат, дадаң байды мээ кылат, малдын жандын баарына жалгыз өзүн ээ кылат. Түк жебестен этинен, түк өтүп кирди четинен, аз күн өтүп арадан малдын баарын түгөттү, тоого алып барып бир далай, бөрү жору тойсун деп бала кетти баштады. Малдан жарып таштады, арадан канча күн өттү, күнгө аралаш түн өттү. Акмактык кылып Телибай агаларын жүдөттү. Баштагыдан беш беттер акыл эстен айрылды, талатып малын түгөтүп акыры көзүн кар кылды. Капа болуп атасы камыгы быйлап кайгырды. Кармаар малдан түк калбай Телибай такыр айрылды. Балам жинди чыкты деп күйүп жүрүп чок болду. Багуучу балам жинди деп шайтанга болду миңги деп жалгыз эмес Телибай жана бар эки агасы Телибай Тентек шок болду. Эс акылы жок болду. Оңолуп кетер балам деп баладан тынбайт санаам деп кудуреттин ишине барбы менин чарам деп молдого берип окутсам жиндилиги калар деп, тентектиги жоголсо, анан тилимди алар деп, атасы менен энеси баласын алып ортого, Телибайды жетелеп, алып барды молдого. Атасы дадан кеп айтат, «Ай, молдоке!» деп айтат, «Балам тентек болду» деп, бир айтпастан көп айтат, оң айткандан, оң айткан сөздү сөзгө тил албайт, иштин жөнүн биле албайт. Бузулду балам жоругу, бузуктук кылбай жүрө албайт, бүткөн ишти бүлдүрөт, элдин баарын күлдүрөт, өзү билбейт кум сарып, отурбайт үйдө тынч алып. Айлан айын молдоке,
Жалгыз балам уш эле. Жалгыз деп жазып айтпаймын, улуусу мындан кыз эле. Кызымды бердим күйөөгө, айылымда жакын бирөөгө. Тентек болду бу балам, бала үчүн менин убарам. Бул баланы окутуп, тентектигин тыйып бер. Айткан тилиң албаса аябай мыктып уруп бер. Телибайды тапшырып, молдонун берди колуна, катынын дадаң ээрч деп кайта басты жолуна. Молдо туруп кат жазып, кат жазганда бат жазып, алды калем колуна, алиппе деп ат жазып, Телибай тентек баласын табайын деп чарасын, Телибайдын колуна берди окутчу кагазын. Молдого Телибай тил албайт, тентек кылбай жүрө албайт, молдо ойлонуп баланы эмне кыларын биле албайт. Молдо айтса терс айтып, молдонун жанын күйдүрдү, айырып, жыртып бир канча дептерин да билдирди. Зерикти молдо Телибайдан, кеткин, деди бул жайдан. Телибай кайтты үйүнө, жыйнарбыды күнүгө. Телибай деги чыдабайт, тентектик кылбайт жүрүүгө. Келе жатса жолунда, келтеги бар колунда, Телибайдын сөзүнө кулагын тунат сонунда, сонунга. Бир топ бала ойношуп, жүрүптүр музоо кайтарып, Телибайдын өзүндө коркуу жок жандан калп чалтанып. Байкап басып озунду. Балдарга келип кошулду. Мал кайтарган балдарга көрсөтмөк болду сон жосунду. Мен Телибай тентек деп, балдарды уруп келтек деп, балдарды уруп кыйратты, баштан аяк ыйлатты. Айдап алды музоосун, ал балдарга бербестен, бул музоо меники деп, теңдикке Телибай келбестен, музоону салып алдына Телибай келди үйүнө. Музоону баккан балдардын жооп айтпайт бирине, музоону Телибай жыйнады, токмокто уруп кыйнады, бул кордукка чыдабай кайтарган балдар ыйлады. Телибай тентек музоону токмокто уруп сойду деп, музоонун баарын алып барып, туюкка камап койду деп. Ыйлап барды үйүнө. Балдардын баары чуркурап, энесине барган соң жаңырып ыйлайт буркурап, атасы буга кайгырып, музоосун берди балдарга, Телибай тентек ызалап, ыйлап келген жандарга. Музоодон калган түңүлүп, балдар кайтты сүйүнүп, айдап алып музоосун айылына барды жүгүрүп, бир топ жоон күн өтүп, күнгө аралаш түн өтүп, алаңгыча болбоду, дадаңдын ажал торгоду, кесел болуп нечен күн акыретке жөнөдү. Телибай тентек тескери, айткан сөзгө көнбөдү, көптөн бери дадаңдын өз колунда малы жок, баласы жинди жаны жок, мал табарга алы жок. Урматтуу окуучулар, биз Телибай тентек поэмасынын биринчи бөлүмү менен тааныштык. Демек биринчи бөлүмүн аягы Телибайдын атасы Даданбайдын оор кеселге чалдыгып, Телибай качан адам болот экен деп ар күн сайын ойлонуп сарсынага батып, айтор мына ушундай көйгөйлөрдүн, мына ушундай түйшүктөрдүн айынан анын атасы Даданбай көз жумду. Ал эми андан ары окуялар эмне болгондугун кийинки сабагыбызда улайбыз. Ал эми азыр болсо кээ бир сөздөрдү силер менен биргеликте чечмелеп кетели. Куубаш дадаң деген сөз Даданбайга ар болгон. Ар болгон деген сөздү биз ар деген сөздүн өзүн ала турган болсок, уят, намыс деп түшүнсөк болот. Мисалы, ар намысың барбы дейт го? Сенин намысың барбы? Сенин арың барбы? Дегенде бул жерде намыс деген түшүнүктү берип жатат. Ошондо адамдар Даданбайды куубаш дадаң, башкача айтканда куубаш деген сөз баласы жок адамдарга карата айтылат. Мына ушул сөздү укканда Даданбай аябай намыстанган дейт. Куубаш дадаң деген сөз Даданбайга ар болгон. Эсиңерде болсо биз Каракул Ботом поэмасында какбаш деген сөздү кезиктиргенбиз. Анда Каракул Ботомдун атасы какбаш аталган болчу. Демек какбаш деген сөз өзүнүн балдарын өзү өлтүрүп алып баласыз калган түшүнүктү берсе, куубаш деген балалуу болбогон адамга карата колдонуларын билдик. Балам жинди болду деп Даданбай буга дал болду. Демек баласынын жинди болгонуна Даданбай аябай таң калды деген мааниде келип жатат бул жерде. Малдын баарын түгөттү, тоого алып барып бир далай бөрү жору тойсун деп.
Бұл жерде тоғы алып барып, бір далай, кейбір диалектілерде, кейбір жерлерде бір талай деп екеуін қошып, біраз фонетикалық өзгөчөлүккө учурап калган жагдайлар бар. Бул жерде бөрү деген карышкыр, ал эми жору дегенди түшүндүрүп кетейин. Жору силер көптөгөн согуш тууралуу кинолордо, балким кээбир жомоктордон да окуп, мультфильмдерден көргөн жайыңар бар. Жору адатта эт менен тамактануучу канаттуу болуп эсептелинет. Согуш талаасында каза болгон жансыз адамдарды, жансыз жаныбарларды жей турган канаттуунун бир түрү. Агаларын жүдөттү баштагыдай беш бетер. Баштагыдан беш бетер. Жүдөттү деген сөздү айтпаса дагы баарыңарга белгилүү эле болсо керек. Ал эми баштагыдан беш бетер дегени андан да ашып түштү деген мааниде келип жатат. Мисалы башта жүдөтүп жүргөн болсо, эми болсо, андан да ашып кылыктары, жосундар андан да көбөйүп, андан беш бетер жүдөттү деген сөз. Кудуреттин ишине барбы менин чарам деп бул жерде баласынын ушундай акылы жок тентек болуп калганына даданбай аябай капаланып кудуреттин ишине барбы менин чарам деп өкүнүп турган жери. Кудуреттин ишине дегенди бул кудурет жаратуучу деп түшүнсөк болот. Демек жараткан ушинтип жаратып койгон соң мен кандай чара колдонмок элем, менде кандай чара бар деген мааниде келип жатат. Оң айткан сөзгө тил албайт, иштин жөнүн биле албайт. Иштин жөнүн биле албайт дегени кандай ишти кандай аткаруу керектигин билбейт. Мисалы, үйдү тазалоо үчүн чаң соргучтун жардамында үйдү тазалоо үчүн алгач чаң соргучту иштете алуу керек. Жер казуу үчүн күрөктү иштете алуу керек. Шайтан араба велосипедди тебүү үчүн аны колдонуп, анын айландыргычтарын туура бут менен аракетке келтирүү керек. Ал эми бул жерде оң айткан сөзгө тил албайт, оң айтсаң муну кыл десең тил албайт, анын тетирисин кылат деген мааниде келип жатат. Телибай кайтты үйүнө, жини арбыды күнүгө. Адатта бизде жакшы сөз бар, жиниме тийбе деп коебуз, же болбосо менин жиним келип жатат азыр, алдыман чыкпагыла деген сөздөрдү угуп эле жүрөбүз. Телибай кайтты үйүнө, жини арбыды күнүгө дегени ар күн сайын бул андан да чоң-чоң кылыктарды жасап, андан да ойго келбеген нерселерди жасап, мындан дагы өзүнүн акылсыз иштери көбөйүп кетти деген мааниде келип жатат. Эми бул жерге карайбыз. Коркутуу жок жандан, коркуу жок жандан жалтанып, байкап басып озунду. Балдарга келип кошулду. Демек бул жерде молдонун үйүнөн келе жаткан Телибай тентек эч кимден коркпойт, себеби мында коркуу деген да жан жок. Акырын байкап музоо жайып жүргөн балдарды акырын байкап басып озунду дейт. Озунду дегени балдарды карай жүрдү, ошолорду карай басты деген мааниде. Мисалы эстафеталарда, жарыштарда бол, батырак чурка, ашып кет, озуп кет деген сөздөрдү колдонобуз да. Демек бул жерде Телибайдагын балдарды байкап, аларды карай жүгүрүп бир ылдамдыкта бара жаткандыгын билсек болот. Мал кайтарган балдарга көрсөтмөк болду жосунду. Жосун деген бул кылык деген мааниде. Мага кылыгыңды көрсөтө бербечи дейбиз го. Ошо кылык деген эле сөздүн синоними жосун деп аталат. Музоонун баарын алып барып туюкка камап койду деп ыйлап барды үйүнө балдар. Туюк деген сөз кыргыз тилине кайта турган болсок баягы муундун түрлөрү бар да, ачык муун, жабык муун, туюк муун. Туюк муунда эки үнсүз үндүүнү эки тарабынан тороп коет. Башкача айтканда үнсүз менен башталып, үнсүз менен аяктаган муунду биз туюк муун дейбиз. Бул жерде музоонун баарын алып барып туюкка камап койду дегенде эч жака чыгып кете алгыс бир жайга камап койду деген мааниде. Балким ал короо болушу мүмкүн, сарай болушу мүмкүн. Кээ бир жерлерде жаратылыштын кучагында ушундай бир жерлер бар. Аска зоолор, капчыгайлар деп коебуз. Мына ушундай туюк жерлер дагы бар. Ушул малдарды камап койгонго боло турган. А силер бул сөздөрдүн маанилерин билип алдыңарбы дейт. Анда эң сонун.
Eger de bul маанилерди билип алган болсоңор, мындан ары эсибизден чыгарбайбыз деген үмүттөмүн. Эми болсо, дал ушул поэмага байланыштуу жөнөкөй суроолорго кезек берели. Тоголок Молдонун өз аты ким болгон? Тоголок Молдонун өз аты Байымбет Абдрахманов болгон. Ал кат сабаттуу болгондуктан, башкача айтканда арабча окуй алгандыктан, жаза билгендиктен мына ошондой адамдарды мындан бир канча жылдар илгери молдо деп койгон. Ал эми Тоголок Молдонун сырткы көрүнүшү тоголок киши болгондуктан ал эл арасында Тоголок Молдо деп аталып кеткен экен. Демек мындан чыкты, эң алгачкы кат тааныган, жаза билген, катты окуй алган адамдарды эл ичинде молдо деп атап коюшкан экен. Кийинки суроо. Телибай Тентектин атасынын ысымы кандай? Телибай Тентектин атасынын ысымы Даданбай болгон. Үчүнчү суроо. Поэмадагы Телибай Тентек малдарды жарып салганы ырасбы? Албетте, ал агаларына бербей малды тоого алып барып, баарын жарып салды дагын бөрү жору тойсун деп басып кетти. Тактоочу суроолор. Телибайдын тентек экендиги кайсыл окуядан билине баштады? Телибайдын тентек экендиги малдарды жарып салган окуядан улам билине баштады. Телибайдын ата энеси аны акылга келтирүү үчүн кандай ишти аткарышты? Телибайдын ата энеси аны акылга келтирүү үчүн молдого алып барышты. Эмне үчүн молдо Телибайды кеткин деди? Себеби Телибай анын дептерлерин жыртып салды. Анын сөздөрүнө такыр кулак салбай койду. Чечмелөөчү суроолор. Эмне үчүн молдо Телибайды адам кыла алган жок? Себеби ал молдонун айткандарын аткарбады. Эмне үчүн Даданбай жараткандан бала сурап жүрдү? Себеби анын уулу жок болчу. Даданбай уулдуу болбой койсо эмне болмок? Эгерде Даданбай уулдуу болбой койсо, анын тукум улоочу туягы, мураскору жок калмак. Мына ошондуктан да кыргыз элинде жакшы бир сөз бар. Ата өлүп бала калса максатына жеткени, бала өлүп ата калса арманы ичте кеткени деп коет. Үй тапшырмасы. Азыр болсо мен силерге чечмелөөчү жана практикалык 6 суроо узатамын. А силер болсо дал ошол 6 суроого кыргыз адабияты дептериңерге таза, сулуу, даана жазган абалда жоопторду жазып, аны кыргыз тили жана адабияты мугалимдериңизге жибересиңер. Чыгармачыл суроолор. Эгерде силер Даданбайдын ордунда болгондо эмне кылмаксыңар? Эгерде Телибай тентек болбогондо Даданбайдын жашоосу кандай болмок? Эгерде силер Тоголок Молдонун ордунда болгонуңарда бул поэмага кандай ат коёр элеңер? Мына бул чыгармачыл суроолордун 3 бөлүгү кетип жатат. 3 суроо. Ушул 3 суроого жооп жазабыз. Бул чыгармачыл суроолорго өзүбүздүн жообузду кененирээк жазганга аракет кылабыз. Кийин болсо практикалык суроолорго жооп беребиз. Эгерде силер Телибай тентекке жолугуп калсаңар, анда ага эмне демексиңер? Азыр Даданбай кандай кылып Телибайды акылга келтирүүнү билбей жатат. Силер ага, тагыраак айтканда Даданбайга кандай кеңеш берет элеңер? Силердин оюңарча Телибай акылга келе алабы? Өз оюңарды жазгыла. Эмне үчүн андай деп ойлойсуңар? Эгерде келе алат десеңер, эмне үчүн андай деп ойлойсуңар? Келе албайт десеңер, эмне үчүн силер андай ойлойсуңар? Өзүңөрдүн жооңарды жазасыңар. Жалпысынан силерге 6 суроо берилип отурат. Чыгармачыл жана практикалык суроолор. Дал ушул 6 суроого жоопторду кененирээк, таза, сулуу, даана, тыккан кылып жазган абалда сапаттуу сүрөткө тартып, WhatsApp аркылуу өзүбүздүн кыргыз тили жана адабияты мугалимдерибизге жиберебиз. Эгерде бул поэманын уландысы эмне болот? Окуялар кандай уланат деп турган болсоңор, анда кийинки сабактарыбызда дал ушул сабагыбыздын, дал ушул окуялардын уландысын биле аласыңар.
Биздин баракчага катталып подписация болууну унутпагыла. Эгерде суроолор болсо, комментарийге өзүңөрдүн оюңарды калтырсаңар болот. Кайрадан кийинки кыргыз адабияты сабагынан жолукканча, баарыңар сак саламатта калгыла.